Ой күлүк, санаа күлүк дешет экен. Оюмда далай жерге барып келем. Оолактап оюм менден узап кетсе, оозумдан алдыргансып шашып кетем. Оюмду ишке ашырар күч берилсе, орчундуу көп маселе бир чечилсе, ооздуктап далай ишти байлаар белем, оттой күйүп, жалындай дүрттегиче. Ошондо мен эмнени чече алмакмын? Ооздуктап мен эмнени байламакмын? Ой арам, ичи бузук түркөйлөрдү ошондо мен каяктан таба алмакмын? Издесем, эл ичинен табаар белем баласын таштай качкан берендерди, сабасам, кармап алып канаар белем толтурган балдар үйүн безээрлерди. Суроо көп, бирок жообун кайдан алам? Сезимдин дүрбөлөңүн кайда катам? Саргайып, сары ооруга кабылдым го, дартымдын дарысын мен кайдан табам? Келемиш да багат экен балдарын, ташыйт экен тамак ашын тапканын, жула качып адамдардын колунан сактайт экен балдарынан ашканын. Тооктор коргойт жөжөлөрүн кырсыктан, кайтарышат жеп коет деп мышыктан. Таңдан кечке жерди казып, жем издеп чыгарышпайт чарк айланып сызыктан. Хайбан малда издейт экен баласын, адамсымал ыйлайт күтүп азасын. Жерди тытып өкүргөнүн көргөнмүн, карышкырдын берүүчүдөй жазасын. Адам болуп анда неге жаралдың? Айбандарча неге боло албадың? Азгырыкка алдырып сезимиңди, адам деген улуу атты булгадың. Садагасы, келечегиң ойлободуң, сүйө берип сезбедиң эмне болгонун, ылгабадың жакшы менен жаманды, билген жоксуң сүйүү кандай болорун. Сүйүп жүрүп төрөдүң бир баланы, ал баланы билбейсиң кайда калды. Таштай салып кете бердиң кылчайбай, ымыркайдын башына салып кайгы. Айбан малча издебедиң толгонуп, анда санда ыйлабадың ойлонуп. Жашайсың көнгөн адат калбагандай, жүрөсүң эч нерсе болбогонсуп. Кедергисиң өз балаңдын бактысына, кедергисиң өз жашооңо, тагдырыңа. Кудай Таалам жаратканда адамзатты кошуп берген акыл эсти ыйманыңа, акыл эске кошуп берген билимиңди, ойлонсун деп ыйык кылган сезимиңди, айырмалап айбандан тилди берген, эмне жетпей таш каптырдың тилегиңди? Ата энең алпештеп өстүргөндүр, алdeйлеп күнү түнү көтөргөндүр. Алардын ак эмгегин актабадың, мындайдалар сенден күтпөгөндүр. Ыйык барысты энелик аткарбадың, аял болуп күйөө колун кармабадың. Учуп конуп көпөлөктөй жүрө берип, өмүрүңдүн өткөнүн да байкабадың. Жашоонун бир бурчунда жалгыз калдың, түйшөлтүп ойго салдың далай жанды. Бир жерде балаң өсүп, ата энесиз жабыркап, жалгыздыктан жатыркады. Жалдырап аял көрсө, энем деди, сагынып акыры бир келер деди. Энесин бир көрүүгө зарлап жүрүп, чоңоюп ал бала да бойго жетти. Кам көрүп балдар үйү багып келди, кем кылбай тарбиядан билим берди. Энедей эмчек сүтүн бербесе да, ээрчитип, колдон сүйүп багыт берди. Рахмат балдар үйүн түзгөндөргө, кам көрүп, кабыл алып күткөндөргө. Ташталган ымыркайлар эмне болмок, турагы туулбай жатып бүткөндөргө? Рахмат ал балдарды баккандарга, азабын, бар түйшүгүн таткандарга, ат коюп, эне болуп мээрим төгүп, бооруна баласындай баскандарга. Баланын көзүндө муң, ичинде арман, балалык оюн күлкү. Кайда калган? Эзилип, күнү түнү ойлоп келет. Ким экен менин энем, менин атам? Арман ай, кандай күнү жаралганмын, мээримге тойбой сусап келатамын. Ээрчишкен эне бала көрүп калсам, ээ боло албай көздүн жашын агызамын. Баланын дал ушундай жүрөк дарты жүзүнөн сала сала жаштар акты. Уядан балдар үйү учурганда, кай жерге калкалайм деп курган башты. Күн чыкса, анын кайра батмайы бар. Күндөрдүн ар башкача жагдайы бар. Күн менен кошо чыгып, кошо батчу балага эне деген бачайы бар. Кандай эне таштай качкан баласын, кайрылбаган бир билүүгө кабарын? Кантип гана жаттым экен ичиңде, кимсиң деги, билбейм кантип атаарым. Эне деп мен өзүңдү кантип атайм? Өмүрдү мындан аркы кантип жашайм? Арманым ашып жүрүп өтөмүн го, баламды кайсы урууга барып каттайм? Балким, ооруп бага албай калдың бекен же төрөттөн ажалың таптың бекен? Курсагыңда 9 ай алып жүрүп, неликтен мени таштай качтың экен? Жашооңдо дагы бала таптың бекен? Ал балаң менден сулуу артык бекен? А балким, аны дагы таштай салып, эч нерсе болбогонсуп бастың бекен? Ойлонуп, ой учугун чубай берем, оюмдун аягына чыкпай келем. Мээримиң балдар үй салбаганда, мен шордуу кандай күндө калмак элем? Азыткы болду азгырык шайтан, ал мончок сүйүүм көзүмдү жапкан. Ата энем чыкты эсимден, уулум, алпештеп мени асырап баккан, ай күнгө мени теңеген апам, ар таңда күтүп эңсеген апам. Кабарын билбей жүрөгү сыздап, кайгыга батып теңселген апам, жаманын катып жашырган апам, жакшыга үндөп чакырган апам, сырымды билбей ичинен сызып, санаасын ичке батырган апам. Эненин сүтүн актаган жокмун, абийир намыс сактаган жокмун. Баламды жыттап, боорума кысып, барчындай багып таптаган жокмун. Жарыгым тийип жанбадым, уулум, жытыңа сенин канбадым, уулум. 62 тамырым ийип, ак сүтүм берип бакпадым, уулум. Неге төрөйт, неге таштайт дей берип, эч түшүнбөйм, башым катат күймөнүп. Бала керек болбой турса, анда не аборт жасап салбайбы дейм сүйлөнүп. Күймөндүм не, сүйлөндүм не, баары бир өтүп жатат балалыгым кайгыда. Балким, буга бир чоң мүшкүл себептир. Чыгат бир күн ал себептин дайыны да. Чыкса чыгат, бирок баары кеч болоор. Чындык мага өзөк күйгөн чок болоор. Кайгысы жок жашап жүрсө энекем, кан буугандай бул ойлорум токтолоор. О, Жараткан, неге мени жараттың? Көзүм тешип, неге жолду караттың? Эне деген бир аялга зар кылып, эне деген бир аялды саматтың. Энем барбы? Балким, жоктур жашоодо. Балким, майып, муктаж жандыр колдоого. О, Жараткан, бир дайынын билгизчи, жашоом үчүн чекит коюп ойлорго. Мен мусапыр, жазаланган тагдырдан, туулбай жатып канатынан айрылган. Туңгуюкта турам азыр карайлап түшкөн өңдүү так түбөмдөн чагылган. Апа деп айтпа, татыксыз жанмын. Уулум деп айтыш мага да кыйын. А бирок сени бир көрсөм деген акыркы үмүт, айтылбас сырым. Атыңды билбейм, кайдасың, уулум? Дайныңды билбей зарладым, уулум. Караның издеп карайлап турам, жер үстү таарып батпадым, уулум. Таарынба мага, кечирчи, уулум. Көңүлдүн тагын кетирчи, уулум. Жарыгым сага жакындай албай, өмүрүм өксүп кетилди, уулум. Ким бакты экен? Кимди апа дедиң? Же балким жоксуң, бейажал кеттиң? Ойлогум келбейт жамандык жагын. Тирүү жүргөнүң баардыгын жеңсин, жамандыктарды амандык жеңсин. Терезе түбү мекеним болду. Телмирип тиктейм көчөнү, жолду. Көрүнө калса келаткан бирөө, көбүртүп ийет көмүскө ойду. Келе жатпасын мени издеп апам, жазыла түшөт бир паска капам. Карааның узап алыстап кетсе, бүрүшүп барып ордума жатам. Бул күн да узап, өз жолун улайт. Белгисиз ойлор жанымды кыйнайт. Бук болдум, апа, карааның издеп. Букулдап, буулуп жүрөгүм ыйлайт. Ыйласам, мени ким угат, апа? Мендейлер мында көп турат, апа. Сооротоор адам болбосо кантсин, солуктап жатып укташат, апа. Мен азыр бир аз чоңоюп калдым, түшүнүп калдым жакшы жаманын. А бирок, апа, акылым жетпейт керексиз болуп балдар калганын. Кечиктим, билем, кечиктим, уулум. Энеси өсүп телчиктиң, уулум. Эчкирип ыйлап, энеңди издеп, эчен муң зарды жеңипсиң, уулум. Жаңылыш бастым, жаңылдым, уулум. Жалындап күйүп жагылдым, уулум. Жашоомду жаңы баштаган кезде тагдырым тайып чабылдым, уулум. Ойнодум, күлдүм, тойлодум, уулум. Оюнга такыр тойбодум, уулум. Орунсуз жоосун иштерди жасап, ойлонуп дагы койбодум, уулум. Ордумду таппай оргудум, уулум. Окуумдан калып кол жуудум, уулум. Турмушуң өзү чоң сыноо экен, туруштук бербей соолудум, уулум. Ушундай го тагдырдын тамашасы, оор жеңилин тактап берчү таразасы. Күкүк эне өз күнөөсүн кеч түшүнсө, бала издеп эне жытын ташыркады. Ушундай го турмуштун оош кыйышы, бирөөгө кор, бирөөгө зар бала жыты. Ойлой берип, ой көлүнө чөмүлүп, таппай келем кай жакта деп жандырмагы. Оюмдун ой түрмөгүн чечкенимде, балдар үйдүн баа жетпейт эмгегине, өз энеси таштап салган балдарга аянбай төгүп берген мээримине. Унутпас ошол балдар эмгегиңди, энеси бербегенди бергениңди. Байлыкты башына үйүп бербесең да, калкалап канатыңа келгениңди. Кечиктим абдан, кеч калдым, уулум. Келечек бактың жеп салдым, уулум. Адаштым жолдон аңдабай басып, алоолоп күйүп өрт болдум, уулум. Алгачкы кадам арышың көрбөй, алдыңдан тосуп бетиңден сүйбөй, адашып калдым алыстап, уулум. Бактыңды тилеп жаныңда жүрбөй, арманым батпай арбыды, уулум. Канатым сынып кайрылды, уулум. Кадырың билбей жашоонун жарык апакең сенден айрылды, уулум. Алдыңа барсам сабылып, уулум, сүйлөшөр белең ачылып, уулум. Зарымды угуп, көңүлүң буруп, Сырдашаар белең чечилип, уулум? Кайда барам, кимден алам жардамды? Кантип агам кара башты, бир жанды? Жол көргөзүп, багыт берчи, Жараткан. Таппай турам кандай кылаар айламды. Жалгызмын, жанымда жок бир дагы жан, ага ини же карындаш, бир тууган. Ооруп калсам, кокус жаным кыйналып, адам болбойт маңдайымдан сылаган. Күчкө толдум, эр жетилип чоңойдум, иштей алам кандай жумуш болбосун. Курсак тоет, жыртык деле бүтөлөт, билем, апа, кемчилим эч толбосун. Мен да бир күн өз жашоомду түзөрмүн, эмгектенип ийгиликке жетермин. Балдарыма ким экеним айта албай, бирок, апа, өксүп жүрүп өтөрмүн. Бул бир тагдыр, бир баланын арманы. Канча бала айталаа да калбады. Ата энеге бала болуп тоскоолдук, канча бала таштандыга айланды. О, адамдар, кайда бара жатабыз? Дагы канча күнөөлөргө батабыз? Дагы канча каталарды кетирип, тунжураган түн койнуна катабыз? Ойлой берип, ой түбүнө жетпедим же кыйратып бир көйгөйдү чечпедим. Көбөйдү го мындай жорук дүйнөдө, жолун издеп, токтотууну дегдедим. Оюм менен дала ишти жасадым, кыз жүрөгүн ар намыска чайкадым. Нике деген алтын боолу чынжырды ар бир кыздын мойнуна байладым. Мунун баары түпсүз оюм, кыялым. Асан кайгы болгонумду туямын. Кыйкырсам дейм, үнүмдүн жетишинче. Никеси жок, төрөбөчү, кыздарым.